Бакыт алып келбеген байлык. Автор Жалгызым Назик. Окуп аудиолоштурган Расулова Чолпон Жолдошовна. Чоң столдо бул үй бүлө отурушту. Азиздин 2 уулу жана чоң кызы. Айчырак, окууң кандай кызым? Азиз кызынын самайына сылады. Сонун, окуу башталганда эле контракт акчанын баарын төп раз кылбадыңарбы? Эмесе мурунку жылы сессия жакшы эле кыйналгам. Буюрса иштерибиз жакшы болуп кетсе, жылда эле убагында төп турабыз, деди күйөөсүнө чай сунуп жатып Самара. Буюрса, Азиз ойлуу жооп берди. Атоо, ушул шаарга жумушуңду которгонуң жакшы болду, деген уулу сөзгө аралашты. Илим да быйыл мектептин бүтүрүүчү классында окуйт. Эмнеге балам? Билбейм, жумушуң жакшы, апам да базарга чыгып жакшы болду. Жашообуз алга жылгандай го. Эмне мурун жаман беле балам, деди Азиз. Мурун деле жакшы болчу, болгону дайым эч нерсеге жетпей келчү го акчабыз. Негедир быйыл андай маселелерди көрбөй элем да, деди Илим да эч нерседен бейкапар. Бала чындыкты айтат, деп бекер айтышпаган чыгар. Чын эле мурун аябай кыйналып жашашчу. Айрыкча окуу жылы башталаарында үйдө тынчтык жок. Кызы жогорку окуу жайында окуйт. Анын кем карчы. Мектептеги 2 уулуна андан сырткары кыргызбыз го. Тойлордун сезону башталып, Азиз кадимкидей карызга батып кетчү. Ошондой сезилип жатса керек сага, деп койду уулуна. Бирок чын эле ата, бул жактан сага маянаңды жакшы беришет окшойт. Анан да апам да базарга чыгып, деген кызы сөзгө аралашты. Мунусун билгенде мурун эле шаарга баса бермек экенбиз, деп күлдү Самара. Жейсиңби? Айчырак буларга кошула албай тамак салынган идишин кармалап отурган Аятка момпо суйсунду. Аят башын чайкады. Ата, бул сүйлөй албайбы, деди кичүү уулу Абай. Антпейт, деген апасы акырын тыйып койду уулун. Сүйлөй алат, болгону убакыт керек. Силер жардам бересиңер. Айчырак, Илим, Абай, бул Аят. Эми силердин бир тууганыңар болот. 3 баласы атасы менен апасын алмак-салмак тиктеп карап турушту. Биз менен мектепке бирге барабы? Абай биринчи суроо берди. Уулум, азырынча Аят атайын жеке мектептен окуйт. Кийинчерээк баары жакшы болсо сени окуган мектепке которобуз. Шаарга мен, эжең, кээде апаң алып кетебиз. Кайтып жатканда да бирөөбүз ала келебиз. Баары макул дегендей унчугушкан жок. Андан ары күнүмдүк сөздөр уланып тамактанышты. Азиз 1 ай бою чуркап, бүт тиешелүү кагаздарды чогултуп, Аятты өз наамына өткөрүп багып алды. Балким абийиринин алдына ушинтип актангысы келди. Бакырып ойгонуп кетти. Жанында аялы чебелектеп жүрүптүр. Ай Кудай, кайра сеники башталган турбайбы? Айбай болгур, күчтүү эле табып издейт окшойбуз, деген Самара күйөөсүнүн тердеп, суу болуп кеткен бети башын артып жатып сүйлөдү. Ох, жүрөгүм дегенге араң жарады Азиз, сол көкүрөгүн кармап. Түшүнө дагы Нейла кирди. Ошол каргаша, ошол түн, ошол чоң жол. Азиз бул жолу оодарылып жаткан унаага барбай, түз эле жол менен чуркап качып баратты. Артын караса келин кан болгон көйнөгү менен өзүн кууп келе жатыптыр. Көк көздөрү оттой жанып, алдан эден ачууланып жаткандай, ал бут менен өзүн кууп келе жатат. Ан сайын Азиз жанталашып качат. Бир убакта өзүн курчап турган тоолорго жаңырды келиндин каткыра күлгөнү. Ай ааламда жалгыз Азиз калгансып айлана жымжырт. Баягы келин өзүнө жакындап келип, көздөрүнө тиктей бергенде ойгонуп кетти. Кутулбайт окшойм, деди үнүн пас чыгарып. Тиги түштүк тарапта аябай кыйын кемпир бар дейт. Барып көрөрбүз балким. Сен түштүктөгүнү кайдан угуп жүрөсүң? Азиз аялын таң кала карады. Анткени Самара мындайга эч жакын эмес болчу. Тиги базарда жанымда отурган келиндин иниси да автокырсыкка учурап, келинчеги өтүп өзү аман калган экен. Ошол иниси да түшүндө жөөлүй турган болуп калыптыр. Өткөн келинчеги көзүнө көрүнүп, түнү алып кетем деп кыйнайт экен. Баягы иниси өзүнө бир нече жолу кол салыптыр да, көптөгөн табыптарга көрсөтүшүптүр. Кийин ошол түштүккө алып барышкан экен, айыгыптыр. Койчу, деди Азиз. Ой, койбой эле. Көрөбүз, деген Азиз кайра төшөгүнө баш коюп, бирок көзүн жумуп уктагандан коркуп жата берди.
чын эле аялы айткан ошол кемпирге баргысы келип турду. Анткени мындай абалга башка чыдай албайт болчу. Эдил Кыргызстанга келиши келип, эмнени кайдан баштаарын билбей турду. Атасы жөнүндө уккан сөздөргө, маалыматтарга бир ишенсе, кайра ишене албай эси ойт. Бир кездердеги бапыраган элита аталган үй бүлө кыйрап кетиптир. Атасынын өлүмүнөн кийин Ариет Баңгизатка берилип, сел саякка айланып акыры өлүптүр. Апасы карылар үйүндө. Ал эми Нейла күйөөсү Баңгизатка берилип кеткен соң бир Крим авторитетке турмушка чыгып, өлкөдөн кетип калган деген ар кандай сөздөр айтылып, так маалымат жок экен. Нейланы башка адамга өз каалоосу менен турмушка чыгып кеткенине такыр ишене албай турду. Нейла анта албайт, деди жүрөгү. Эмне курсагындагы бала менен наркоман күйөөсүнө таштап кетип калсаң деле сени күтүп отура берет беле? Дейт акылы. Мен баары бир сени табам, Нейлам, деди өзүнө сөз берип. Эдил милиция бөлүмүнө барып, өзүнүн тааныштары аркылуу Нейланы тымызын издөө иштерин баштаган. Эми гана бөлүмдөн чыгып келе жатканда бирөө менен кагылыша кетти. Телефон менен сүйлөшүп бараткан кыз байкабастан Эдилди түртүп алды. Кечиресиз деген кыз башын көтөрө карады. Жок, мен байкабай калып, Эдилдин көздөрүнө кыздын көздөрү чагылыша кетти. Мончоктой, кара, байоо көздөр. Өзүн күлмүңдөп карап туруптур. Айчырак ары жактан чыккан үнгө карап, кол булгап койду да Эдилге күлө бакты. Жакшы калыңыз деген кыз чуркап кетти. Кийген формасы өзүнө жарашып, ажарын ан сайын ачып турат экен. Милицияда жалаң эле эркектер иштейт деп ойлоп адашкан окшойм, деди өзүнчө. Мен үйгө келдим деген айчырак кыйкырды. Айгыз, акырын баланы ойготосуң, деген Самара ичкериден баш бакты. Кайсы бала? Аят, деди апасы да акырын шыбырап. Ай, аны унуткан турбаймынбы деген кыз бутунун учунда акырын басып үйгө кирди. Ашканада атасы Азиз чай ичип отурган экен. Кандай өттү биринчи практика күнүң? Сонун. Кой десе укпай сен да кызыңды милицияга тапшыртасың. Кыз балада болчу беле, деди Самара жактырбай. Ой апа, эң сонун эле болот. Мен анын үстүнө тергөө бөлүмүндө иштейм. Мен тергөөчүмүн, деди айчырак кыткылыктап. Таанышып чыктыңбы бөлүмдөр менен? Ооба ата, абдан кызыктуу болду мага. Ошол кичинекей мекеменин ичинде эле ойго келбес иштер, тагдырлар, окуялар жатат. Айчырак кичинесинен эле атасын көрүп милиция боломун дечү. Чоңойгондо да ал тилеги өчкөн жок. Кайра каалоосу күч алып, ан сайын кызыгып, тапшырды окууга. Экинчи жыл окуп эми практикага чыккан болчу. Аят бакырып ары койгондо, жүрөгү дүкүлдөп кагып, көкүрөгүн жарып ичүүдөй согуп жатыптыр. Алгач коркунучтуу түш көргөнүнө ишенбей, өзүнүн кай жерде экенин аңдай албай, жашка толгон көздөрүн алаңдатып эки жагын карап алды. Эмне болду уулум деп чуркап кирген Азизди көргөндө гана түш экенин түшүнө, жанына чуркап келген Азизди бекем кучактап алды. Жаман түш көрдүңбү? Деген Азиз Аяттын башынан сылады. Бала башын ийкегилеп коюп, өзүн кое бербей кучактап отурат. Ай, эмне болду деги? Самара күйөөсүнүн артынан кирди. Жаман түш көргөн окшойт. Суу алып келейин, деген аялы шашыла чыгып кетти. Азыр суу ичип ал укта, деди Азиз баланы кое берип. Аят башын чайкап, Азиздин колдорун бекем кармап алды. Бул кетпе деген эле. Жаныңа жатайынбы? Аят башын ийкеди. Макул анда, экөөбүз кучакташып уктайбыз, деген Азиз Аят менен жатып калды. Уктаганда да колдорун кое бербей, бекем кармап жатты бала. Азиздин жүрөгү эзилип, унаада өзүнөн жардам сурап, жалдырай тиктеген келиндин көздөрү кайра көз алдына тартылды. Балким, деп баштаган оюнан кайра баш тартты. Азыр мээсине толо балкимдер топтолуп дагы жүрөгүн эзип, өзүн болсо соттойт. Андан көрө уктап калуу керек. Баланы бекем кучактап уйкуга кирди. Аят болсо жаңы эле көргөн түшүн унута албай, апасы Нейла экөөнүн тозок жашоолорун эстей баштады. Аятты айланасындагылардын баары алик ичине бөбөктешкени менен бала бардыкты түшүнүп, кабыл алып, акылы жетип калган эле. Апасы экөө чоң,
Аябай кооз бакчасы бар үйгө келишкенде апасы көпкө өзүн кучактап алып ыйлаган. Алгач бул жак аятка аябай жаккан. Короосу кең, каалаган оюнчугу менен ойной алат. Анан да күн сайын ага жаңы оюнчуктар келет болчу. Аларды кубанып ойноп жүрдү. Бирок кийинчерээк апасы бул жайда такыр бактысыз экенин, суулуп баратканын сезди. Ооба, балага апасы дал ошондой сезилди. Суу жетпей, же күндү көрбөй өскөн гүлдөй өңү саргарып, алсызданып бараткан. Аят 5, андан кийин 6 жашка чыкты. Ошондо акырындан көп нерсени түшүнө баштады. Нейланын жүзүнө түшкөн көк ала так, колдорундагы кесик, бала апасынын колдорун өөп, жүзүнө тосуп отурар эле. Нейла бул дүйнөдө бардык нерседен баш тартып кеткиси келгени менен ушул уулу үчүн гана тирүү жашап жаткан. Ар түндө хандын өзүнө жасаган жапайы мамилесинен канча жолу жанын кыюуга бел байлап, кайра Аяттын көздөрүн эстеп токтоп калат. Заңгыраган азабня күйдө жашаганы менен бул үй Нейла үчүн накта тирүүлүктүн тозогуна айланган. Айрыкча күн кечтеп баратканда кадимкисиндей жүрөгү титиреп кетчү. Кандай болсо да себеп таап, Нейланы таң аткыча сабап, азаптап чыккандан рахат алат хан. Бара-бара бул кылыгы көбөйүп, кадимкидей көрүнүш катары боло баштаган. Нейла ан сайын көшөрүү үн катпайт. Алгач хан аны жалдырайт, жалбарат деп күткөн. Жок, Нейла жалдырап ыйламак түгүл, ийилип да койгон жок. Ал ан сайын хандын жиндилиги күчөйт. Нейла дайым хан өзүн кыйнап жатканда дозада экенин билди. Көп учурда ушунчалык көп кабыл алгандыктан өзүн билбей калат эле. Бул үйдөн ар дайым качып кетүүгө жол издеп келген. Алгач андай деле катуу кайтарууда эмес болчу. Ошол убакта качып кеткен жеринен таап келген хан катуу сабаган. Ошондуктан кийин короонун сыртына такыр чыкпады. Бирок бул тозоктон баары бир качып кетээрин билчү. Хандын үйдүн астыңкы кабатындагы бөлмөсүнө эч кимди жакындатпайт экенин көптөн бери байкап жүргөн. Ошол бөлмө Нейла үчүн сыртка чыгууга акыркы үмүттөй сезиле берди. Бирок ал жакка кантип кирет? Каалгасы оор темир сүрүлүп ачылат экен. Нейла көп жолу аракет кылганы менен ал бөлмөгө кирүүгө такыр мүмкүнчүлүк болгон жок. Акыры үмүтүн да үзүп салган. Ошол күндөрү хан дагы өлчөмүнөн көп баңгизатын колдонуп алып, Нейланы көпкө чейин кыйнаган. Акыры уйкуга кеткенде Нейла анын жанынан качып чыгып, өзүн өлтүрмөкчү болуп астыңкы кабатка түшкөн эле. Жанагы бөлмөнүн каалгасы толук жабылбай жылчыктай жер ачылып турганын көрүп, жетип барып тырмалап тартып жатты. Ачыла койсочу. Үстүндөгү апакай көйнөгүн да чечпестен ошол каалганы ачуу менен алек болуп жатты. Жүрөгүнүн соккону тездеп, бирөө келип калбаса экен деп, улам эки жагын алаңдап карап коет. Ачылган жок эшик. Чарчап алы кете жерге отура калды да ыйлап жиберди. Көпкө чейин ыйлап отуруп, кайра ордунан туруп экинчи кабатка көтөрүлүп бара жатып, бир нерсе оюна кылт эте кайра төмөн карай чуркап түштү. Астыңкы кабаттагы курулушка керектөөчү буюмдар турган бөлмөдөн лом көтөрүп келип, ошо менен каалганы сүрүп, ачканы аракет кылды. Ачылды. Кубанып кетти Нейла. Бул коркунучтуу, сырдуу каалганын артында эмне барын билбесе да, негедир жүрөгү сүйүнө секирип алды. Дароо жогорку кабатка чыгып, уулун ойготуп алып түштү да бул каалганы катуу түртүп жаап алды. Бөлмө аябай кең экен. Күңүрт түстөгү анча жарык эмес бөлмөнүн ортосунда көпкө турду Аятты кучактап. «Мама, биз кайда келдик?» деди уулу апасынын апакай көйнөгүнүн этегин тарткылап. Азыр балам» деген Нейла керектүү нерсени издеп жаткандай бөлмөнү изилдеп жатты. Бөлмөнүн төрүндө өзүнүн колдо карандаш менен тартылган сүрөтү илинип турат. Астына келди. Анын маңдайындагы иш столунда бүт үйгө коюлган видео байкоолор, жанында дисктер жатыптыр. Ал дисктердин сыртында номерлер коюлган. Акырын бирин алып ноутбукка салды. Ичиндеги видеону көргөн сайын Нейланын көздөрү чоңоюп чыкты. Андан кийинки дискти салды. Анда мындан да жаман окуялар. Нейла бүт дискти чогултуп алды.
Эми бөлмөнүн аркы бурчундагы дагы бир иш столуна жетип барды. Анын үстүндө капкара дипломат ачылып, ичи толо акча экен. Хан бул бөлмөгө өзүнөн башка эч ким кирбеген үчүн бүт нерсесин ачык бойдон таштаган экен. Алгач Нейла жасалма акча деп ойлоду. Кармалап көрүп кайра чын эле акча экенине көзү жеткен соң дипломатты жаап, ошол бойдон колуна алып алды да бөлмөнү кайра бир сыйра айланта карап чыкты. Эми үйдөн кантип качып чыгуу керек деген маселе турду. Каалга жака баратып каптал жагынан муздак шамал урганын сезип калды. Дубалга оюлуп жасалган ар кандай сувенирлер турган текчеге келип, колун созду эле шамал ошол тараптан келе жатыптыр. Сувенирлерди жерге түшүрүп, текчени түрттү эле эшик окшоп ачылып кетти. Андан ары узун коридорго окшогон караңгы жол бар экен. Аятты жетелеп, колуна бир дипломат акча менен ошол узун коридор менен баратты. Бир аз баскан соң ал коридор чакан гаражга алып келди. Үйүнүн арт жагындагы жер астындагы жасалган чакан гараж экен Хандын. Ичинде өзүнө гана таандык ар кандай маркадагы унаалар. Нейла кара жол тандабаска чыкты да уулун салып алып гараждан чыгып кетти. Баары ушунчалык оңой болду. Кудум алдын ала бирөө буга качууга шарт түзүп тургандай сезилди. Үйдөн көчөгө чыгып, түнкү шаардын көчөлөрүн аралап баратып ыйлап жатты келин. Кутулдук деди шыбырап ый аралаш. Бирок баары мынчалык бат бүтүп кетпесине ишене албай турду. Бирок өз ажалына шашып баратканын ошондо билбеген эле келин. Эртеси түштөн ооп Хан ойгонду да душка кирип чыгып тамактанууга ашканага түштү. Нейла кайда деди алдына тамак койгон үй кызматчысына. Себеби дайым буга тамакты Нейла өзү берчү. Эртеден бери көрө элекмин деген аял башын жерге сала күнөөлүүдөй унчукту. Чакырып кел деген Хан бурк этти. Түндөсү келинге берген азаптары элес булас эсине түштү. Кечирим сурайм азыр деди өзүнчө. Нейла эжени таппай жатабыз деген үндө мээси зырп этти. Эмне? Аят кайда? Деген Хан ордунан ыргып тура экинчи кабатка Аяттын бөлмөсүнө чуркады. Аят бөлмөгө кирип келип эле туруп калды. Керебет бош экен. Кийим салгыч шкафтары ошол бойдон. Тапкыла деген Хан особнякты жарап акырды. Үйдүн ичи үч көтөрүлүп баары Нейла менен Аятты издөөгө алышты. Акыркы жолу ким качан көрдү? Камераларды карагыла. Шеф, түндөсү эшикке чыккан жок, мен кайтардым деди сакчылардын бири. Хан дароо астыңкы кабаттагы бөлмөсүнө жөнөдү. Каалганы ачып кирип эле жүрөгү шуу дей түштү. Бөлмөдөн сыртка алып чыкчу жол ачык калыптыр. Хан бакырып жиберди. Бул бөлмөгө кирип ушул аркылуу оңой эле качып кетери Хандын үч уктап түшүнө кирбесе эле. Анткени бул жагы ачык турчу эмес да. Анан кантип Нейла бул жака түшүп калды? Болгондо да бала менен. Азиздин түшүнө дагы ошол келин кирди. Бирок бул жолу кырсык болгон жерде эмес, адам жашабай, таштандыга айланган эски тамдын ичинде жүрүптүр. Келин бир нерсе айтмакчы болду, бирок негедир сүйлөй албайт. Анан эле дароо караңгы бөлмөгө, андан өтүп узун кеткен коридорго келиндин артынан баратат. Келе жатасыңбы дегендей келин да улам артын карап коет. Бир убакта жоголуп кетти келин. Көзгө сайгыз караңгылыкта калды Азиз. Эки жагын алаңдап карап атып жылчыктай болгон жарыктык таап алып, ошол тарапка жаны албай чуркап бара жатат. Жетти да каалганы түртүп жиберип туруп калды. Кенен бөлмө экен. Төрдө жанагы келиндин карандаш менен тартылган күлүмсүрөгөн сүрөтү. Сүрөттүн жанына жакын барып колдорун созуп кармайын дегенде ойгонуп кетти. Бирок мында мурункудай жүрөк согуусу тездебей, өзү да кара терге түшүп кыйналбай ойгонду. Эмне деген түш көрдүм деп алды кобурана сүйлөнүп. Эртеси такыр ошол көргөн түшү эсинен кетпей жүрдү. Көздөрүн жалдыратып, бир нерсе айтууга камынып, оозун таптап барып, бирок сүйлөй албай калып кеткен келиндин элеси кудум тирүү көргөндөй көз алдында. Эмнени айткысы келди? Түшүмдө көргөн бөлмө кандай бөлмө? Өзүнүн үйү окшойт, портрети турганга караганда, деди Азиз ойлуу. Ошол күндөн Нейла жөнүндө билүүгө, издөөгө, анын ким экендигине кызыга баштады.
Хан балдар үйүнүн босогосунда турду. Аятты издеп келген. Бала өзүнө келип балдар үйүнө өткөрүлүп берилди дегенди угуп, балким бир нерсенин учугун таап алармын деген чолок үмүтү жетелеп келди муну. Ким дедиңиз? Деди балдар үйүнүн башчысы суроолуу карап. Аят Ариетович. Ал бала. Ооба, бизге түшкөн ал бала, деди аял шашыла. Ошол баладан кабар алайын дедим. Билесизби, ал баланы бир үй бүлө багып алышты, бул жактан кеткен. Качан? Деди хан таң кала. 1 айдан өттү. Бала сүйлөдүбү? Бала сүйлөгөн жок, тилекке каршы. Тарбиячы өкүнө үн катты. Ошентсе деле багып алгандар табылдыбы, Ооба, биз деле таң калдык. Ал адам алгач жөн гана балага келип жүрчү. Мен тууганы деп ойлогонбуз. Кийин эле асырап алуу чечимин чыгарып алып кетти. Мага дарей керек, хан буйрук бере сүйлөдү. Кечиресиз, сиз өзү кимсиз? Ананда биз асырап алынган балдар тууралуу эч кандай маалымат бере албайбыз. Мен киммин? Деген хан мыйыгынан күлдү да ордунан туруп бөлмөнүн эшигин түртүп жаап койду. Кайра балдар үйүнүн башчысынын алдына келип, куруна илинген тапанчасын алып чыга стол үстүнө койду. Мен ханмын. Кайсы хан? Кандай хан экенимди айтып отуруунун кереги жоктур, деди хан стол үстүндө жаткан тапанчасын түртүп. Бөлүм башчынын корккондон көздөрү алайып турду. Аятты алгач бул жака алып келгенде эле анда бир мандем бар экенин түшүнгөн. Азиз да баланын алдына бат-баттан каттап жаткан. Кийин күтүүсүз эле баланы асырап алып бул жактан алып кетти. Хан колунда дарек жазылган кагаз менен чыкты балдар үйүнөн. Албетте, ар бир адамдын жаны кымбат эмеспи? Балдар үйүнүн башчысы да хандын коркутууларынын натыйжасында даректи берүүгө аргасыз болду. Азиз Нейла жөнүндө изилдей баштады. Алгач эле күйөөсү, кайнатасы тууралуу акыркы кабарлар чыкты. Эми эстеди бул келинди. Баягы өлкөгө белгилүү ишкердин уулунун келинчеги го. Андан ары Нейла жөнүндө эч жерде маалымат жок. Күйөөсү Баңгизатка берилип кеткен соң башка бир Крим авторитетке турмушка чыгып кеткен деген гана маалымат турат. Жада калса автокырсыкка учурап, каза болгондугу, уулу балдар үйүнө өткөрүлүп берилгендиги тууралуу да жазылган эмес. Кызык, деди компьютерди тиктеп отуруп. Бир жакыны болуш керек баары бир. Аны ким жерге берди? Дароо телефонун алып мурунку иштеген кесиптешине чалды. Ассалому алейкум, досум. Азиз? Валейкум салам, досум, деди досу жайдары учурашып. Кандайсың? Жакшы. Досум, өзүң жакшысыңбы? Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, досум, жакшы. Борборго кетип эле бизди унутуп калды дегем. Барбыз, досум. Буюрса айылга барамын. Досум, сага бир иштер менен байланышкан болчумун. Айт. Эсиңдеби биздин райондо автокырсык болгон? Кайсы? Кара жол тандабас. Аны борбордон тергөөчү топ барып текшерген. Эстедим. Анан, деди телефондун ары жагындагы досу. Ошол каза болгон аял кайсы моргко өткөрүлүп берилген? Бизде маалымат жок бекен, карап берчи. Макул, карап көрөм. Бирок сага эмнеге керек? Жумушка керек, досум, Азиз жалган сүйлөдү. Азыр койбой тур, мен дароо эле карап берем, деген досу ары жактан издеп жатты. Азиз шаардык оорукананын өлүкканасына жеткирилди деп турат, деди досу арадан бир топ убакыт өтүп таап келип. Макул, досум, рахмат, деген Азиз телефонду өчүрүп дароо ордунан тура шаардык ооруканага жөнөдү. Бизге түшкөн жок, деди ал жердеги өлүккананын дарыгери. Бирок кагаз жүзүндө турат да, Азиз чебелектеп жиберди. Кагаз жүзүндө турган ар бир эле өлүк бизге келбейт. Муну сиз менден да жакшы билесиз, урматтуу командир, деген дарыгер Азизге жакын келип акырын шыбырап сүйлөдү. Демек бул жөн гана кагаз. Азиз дагы акырын унчукту. Командир, сиз да мен да өз ишибизде биринчи жолу иштеп жаткан жокпуз. Жана мындай иште экөөбүздүн тең практикада биринчи жолу эмес. Кагазга жазылган, бизде да бар. Бирок бизге келип түшпөдү. Кимдер кантип уюштурду, мага караңгы ал жагы. Менин ишим башка. Балким бир чоңдун жакыны ушундай кылыш керек болгондур. Азиз башын ийке унчукпай угуп турду да дарыгер менен коштошуп чыгып кетти.
өлүкканага түшсө бул жактан ким алып кеткенин тактап, анан жакындарын табам деп ойлогон ою ишке ашпай калды. Демек келинди ошол турмушка чыккан Крим авторитет күйөөсү алып кеткен. Автокырсыктагы бир дипломат акча да ошол адамга таандык болушу мүмкүн. Бирок ал ким? Азиздин башы ооруп чыкты. Хан колундагы дарек менен келди. Шаардан анча алыс эмес, жаңы конуштарда экен. Үйгө жакын барбай акмалап көккө турду. Бир убакта алыстан Аят менен аны колунан жетелеп келе жаткан кызды көрдү. Кыз милиция формасында экен. Аят колуна кармаган чакан блокнотуна бир нерселерди чиймелеп кызга көрсөтүп жатат. Аны менен жанаша баскан кыз да жылмая жооп берип сүйлөп баратыптыр. Алар хандын унаасынын жанынан өтө бергенде хан кыздын көздөрүн жүзүндөгү уячасын көрдү. Ошол замат баягы жиндилиги мээсине тээп, жапайы жырткычтыгы ойгонуп колдору калчылдап чыкты. Кыздын демин кадимкидей сезгендей болду. Көз алдына формачан бул сулуу өзүнүн коллекциясына кошулганы тартылды. Унаасынын ичинде жинди немерей каткыра күлүп жатты.